Gezekteki çağrılışın alıp çıkıp oturam. Bugün biz sizlerimenin Kırgız Respublikası'ndaki azırkı avaldağı siyasi sistemanın içindeki partiya sistemasının aval turalı söz olaldı oturalız. Al üçün bugün bizde konukta Jogorku Kengeştin deputatı, Atamekan Partiyası'nın azırkı lideri, Jogorku Kengeştin lideri, Almanbet Çıkmamat Mırza konukta. Hoş gelip siz Almanbetke. Siz benim daha erkin temada, мындай эркин формада сүйлөшөлү, баягындай шаблону жок эле, өзүңүз каалагандай тренировкадан кылып, биз билебиз сиз Өмүрбек Текебаевдин шакирти катары дагы аны киши менен көптөн бери жүргөн кишисиз, такш алып өзүңүз деле мындай аябай акыркы мезгилде дасыгып калгандай сезилесиз да. Сөздү сизге баштайлы. Биринчи суроом жалпы азыр картинаны бир аз сүрөттөп берсеңиз, азыр биздин өлкөдөгү азыркы учурдагы партия системасынын абалы кандай нукта кетип атат? Партия системасы бизде өнүгүп баратабы же артка кетип атабы же партия системасы өзү барбы? Сиздин көрүңүздө кандай картина көрүнүп атат? Бизде бүгүнкү күндө партия системасы бар. Партия системасы калыптанып келатат. Партия системасын калыптанууга анын баягы жанагы сиз менен биз толук кандуу түшүнгөндөй идеалдуу баягы формасына келаткан бир жолдобуз да. Бүгүн юстиция министрлигинин каттоосунда 300ге жакын саясий партия бар. Анткени мыйзам боюнча партиянын түзүүгө чектөө коюлбаш керек. 300ге жакын саясий партия деген бул адамдардын ошол мыйзамга, конституцияга таянып өзлөрү ушул өзлөрүнүн жанагы биригүүсүнө биригүүсүн бир саясий платформанын негизинде, саясий программанын негизинде партия түзүп бийликке келип жана бийликке келүү жолу менен өзлөрүнүн программасын иш жүзүнө ашыруу деген бир умтулуусу бар. Бирок ошол 300 партиянын активдүү саясий процесстерде катышканы бир 20-30. Бул жергиликтүү шайлоолордо катышат, бул айыл өкмөттөрүнүн шайлоосунда өзүнүн кандидатурасын жылдырат, бул коомдо болуп аткан саясий процесстерде баягы четтеп туруп албай активдүү катышат. Ошондой эле уктап жаткан партиялар бар, түзүлүп калып жоголуп кеткен партиялар бар. Шайлоо маалында гана чыгып кайра шайлоо бүткөндөн кийин өтпөй калса жоголуп кеткен партиялар бар, кайра чыга алган партиялар бар. Айтор баягы табигый өзүнүн эстественный жолунан келатат. Мына бизде ушул көп сын пикирлерди угуп жүрөбүз. Мунун өзү жакшы. Анткени идеалдуу түрдө баары эле кол чаап, мына кандай гана идея, кандай гана бир жаңы нерсе келбесин, биз баягындай өзү табигый нерсе да, демократиянын баалоолугу ошондо да. Аны баарыбыз эле кучактап тосуп албайбыз да, туурабы? Сөзсүз түрдө ар кайсы ракурстан карайбыз, ар кайсы өлчөмдөн карайбыз, ар кайсы көз караш менен карайбыз. Баягы ал идеяга башынан тээ илгертен каршы чыгып келген саясий күчтөр бар, алар дагы макул болуп кабыл ала койбойт. То есть ошондой бир табигый процесстерден өтүп атабыз. Бирок мына Монголиянын примеринде, үлгүсүндө биз жакын эле биз табиятына жакын, менталитетине жакын нерселерди айтайын да, мына Түштүк Корея, Япония, мына Европаны айтпай эле коеюн. Бул ушул парламенттик жолго өтүп 100 жылдык тарыхтары бар, мына келатышат. Дүйнөдө бүгүн президенттик башкаруу формасы менен баягы мен баягы авторитардык мамлекеттерди айтпайын, өнүккөндөй баштайлы. Америка менен Швейцария. Бирок Америкада парламенттин партиянын күчү кандай? Калыптанып калган, дүйнөдө телегей тегиз, экономикасы күчтүү, адамдардын бакубаты, жашоосу бакубаттуу мамлекеттердин 80%нын көбү бул парламенттик демократияга өткөн мамлекеттерде. Ал эми президенттик башкарууну айтсак, бүт авторитардык мамлекеттер президенттик башкарууда. А президенттик башкаруу экени жалпы Кыргызстан эле эмес, биз өзүбүздүн жоон терибиз, өзүбүздүн тарыхы эмес, жалпы адамзаттын тарыхында бул модель берки парламенттик система моделине караганда
начаррагы экени, адамдардын купулуна толбогону, адамдардын бактыга жашоо жакшы турмушка алып келбеген система экени эми далилдеп керек жок да. Мына постсоветтик мамлекеттерди карасак, Украина келе атат, Армения келе атат. Мына Грузия акыркы жолу президенттин мына эл шайлап кийин толук кандуу парламентаризм өтөбүз деп атат. Анан Борбор Азияда, Борбор Азияда эң биринчи болуп биз кирдик. Мен көп постсоветтик мамлекеттердеги юстициянын министрлери менен көп жыйнашта болдум, парламентарий менен жыйнашта болдум, кээде баарлашып турабыз. Биздин саясий моделге чынын айтыш керек, биздин саясий моделге туура баа берген күчтөр абдан көп. Анткени бул баягы негизинен мына интеллектуалдар, саясий системаны түшүнгөндөр, мамлекеттик түзүлүштү түшүнгөндөр, ошол коомчулук баягы мындай ошол социум деп коелу, абдан туптуура баа беришет. Москвада болобу, Санкт Петербургда болобу, эл аралык жыйнаштарда болобу. Ошондуктан мен ойлойм, биздин саясий системабыз абдан туура. Анан мындай да, мына адам баласы төрөлгөндөн баштап бир мекенди коргоого, өзүнүн атуулдук парызын аткарып күч кубатка толуу, бул кайсы 20-25 жаш. Мына төрөлгөндөн баштап 20-25 жашка жеткенде ал өзүнүн күчүнө толот. Бул табигый бир процессти айтып атам да. Мына партиянын түзүлүштөрү деле биз жете ал 20-25 толгонго чейин ал эмне болот? Ал бала болот, ал тентең туңтаң басат, окуганды үйрөнөт, турмуш менен таанышат, табияты, дүйнө тааныйт. Ансы кандай парламентаризм деле бул ошол адамдардан түзүлгөн бир нерсе да, бул өзү эле бир структура же бир материя эмес да. Биз кайсы этаптабыз азыр? Биз азыр ушул 8 жыл, мына бир парламентте 5 жыл өттүк. Бул уже бир көрсөткүч. Анткени мына мурун парламент 1 жыл 2 жыл, 1 жыл 2 жыл, 1 жыл 2 жыл. Саясий интригалардан улам, кандайдыр бир спекуляциядан улам эле парламентте президент таратып, жыл таратып иштечмесин. 5 жыл иштеди. Бир бул биринчи этап. Азыркы биз өтүп аткан бул экинчи цикл. А толук кандуу жана мен сиздин баягы көз карашыңызды, сиздин баягы билимиңизди билем да, сиз баягы мүдөй кылган, сиз ойлогон парламентаризмге келиш үчүн биз 1-2-3 циклдан өтүшүбүз керек. Мына Монголиянын вице премьери аял экен, ушул алдагы сизге окшоп Европада билим алып парламентаризмди мындай абдан жакшы түшүнгөн адам айтат, парламентаризмге Монголия Кыргызстандан бери 10-15 жыл алдыгабыз дейт. 10-15 жыл алдыга. Биз өткөн жолду бирге бир кайталап келе атасыңар дейт. Бизде дагы саясий авантюристтер толтура чыккандай, бизге болбойт, кайра хан керек, бизге жоопкерчилик болбойт экен, бир киши жоопкерчилик алыш керек, элдерге бул кызыктай кыла берет экен, ой сонун экен деп. Анан бирок ал саясий авантюра дейт, ал саясий спекуляция дейт, ал жөн эле баягы эптеп элдин башын айландырып баягы популизмдин бир жолу дейт да, эч кандай авантюрага бурулбагыла да, өзүңөрдүн жолуңар менен жүрүп отургула дейт. Анан улутчулдар пайда болот дейт, улутчулдарга дагы мындай кучак жайып тосуп алып улутчулдар менен дагы мындай эсептешкиле дейт. Улутчулдар дагы бул мамлекетти сүйгөндөр, бул улутчулдар дагы ушул керектүү дейт. Анткени постсоветтик мамлекеттен кийин 70 жыл биз баягы улутчулдардын бир немеси бар да, мындай бир көксөсү, ошону чыгарыш керек дейт. Анан бара бара жана биздин мүдөй кылган либерализм, ачык экономика, транспаренттүүлүк, сөз эркиндиги, ачык саясий конкуренция, таза шайлоолор, аң сезими жогору эл деген баягы жалпы бир түшүнүккө келесиңер дегенди айтып атат да. Анткени Монголиянын антип айтканга да моралдык укуктары болуп атат. Анткени алар ошол жолдон өтүп азыр даңгыр жолго чыкты да. Алар мисалы үчүн парламенттик бир мамлекетке өттү десек, сиз макулсузбу? Макулсуз. Толугу менен макулмун. Аларда, монголдордо бүгүн демократиянын деңгээли, freedom house бүгүн Прага, Чек Республикасы, Словакия айталы, Поландды айталы, аярда кандай демократия болсо бүгүн чыгыш Европада, Монголияда бирдей деп баа берип атат. Мына көрдүңүзбү? Анан монголдун эксперттери ошол жоон териси менен ошол башынан баштап жана азыркы биз өтүп аткан турмушту өткөнүн алар мындай бордош катары айтып атат да, тим эле бирге бир окшошуп келатасыңар дейт. Ушул эле нерседен биз өткөнбүз. Болгону баягы айнып кетип бурулуп ийбегиле депчи, даңгыр жолго чыгасыңар. А чыккандан кийин башка модель болбогондугу жана сиз айткандай уже эл аралык дүйнө таанып анан биз, а так негизгиси эң туура.
Анан сизге эми азыр жакшы сөз баштап кеттиңиз. Монголду биздиге менталитети жагынан, эт жегени жагынан, кебетеси кыргыздын эң жакын бир тууган. Көчмөн. Эң жакын бизге бир тууган эл бүгүн Монгол чынында. Биз өзү ошо Батыш Монголдон келдик деп атайт тарыхый жактан. Демек көчмөн деле ушундай нерсени кылып алып атпайбы, э? Бул менталитетке деле тиешеси жок экен. Бирок ошол эле учурда көчмөн казак туугандар бар, таптакыр авторитардык. Түркмөн бир туугандарды айталы, алар таптакыр мындай диктаторство куруп алды, э? Бирок Монгол менен кыргыздын бүгүн окшоштук жагы болгону менен айырмасы моундай жатат экен. Баягы монголдордун парламентаризмде негизги чечимди парламент кабыл алат экен дагы, анан ал жерде мындай деталдуу так жазылыптыр да. Кайсы киши премьер-министр болору, кимдер министрлер кабинетин жетектеш керек деген пункттар айкын жазылыптыр. Бизде мисалы ушул нерсе айкын жазылбаган үчүн баягы президент премьер-министр болуп негизинен шайлоолорду жеңип келип элдин добушуна ээ болуп, элдин ишенимине ээ болуп легитимдүү болгон кишилер негизи премьер-министр болуп дайындалат экен да Монголдо. Бирок бизде андай эмес, таптакыр парламентке келбеген депутаттардын ичинен эмес эле сырттагы эле бир киши премьер-министр болуп бизде сунушталып, ал дайындалып, анан ошол легитимдүү эмес киши анан кайра дагы эле кишилерди дайындап, анан бизде мындайча айтканда инвестиция партияга эмес, депутаттыкка эмес, мындай тааныштыкка кайра эле. Кайра эле ошол ким премьер-министрди сунуштаганга күчү болсо, ошолор менен болгон достукка, ошолор менен болгон ишенимине инвестиция мындай бизде күчөп аткандай да. Ушул маселени негизи бара бара кантип жеңсек болот? Бизде конституцияда мына так жазылганда 20 жылга чейин өзгөртүү, толуктоо киргизгенге болбойт деп. Бирок Атамбаев колду туурап 16 жылы жана өзүнө ыктаган бир конституцияны өзгөртүп алды да. Муну менен ал эң негизгиси сот реформасын бүт жокко чыгарып, сот системасын талкалап салды. Бирок ошондо жанагы Текебаев менен болгон чатак ошол конституциядан башталганда Венецианский комиссияга запросту мен жазгам. Ошондо Венецианский комиссиядан абдан чоң сын келип, бул конституциялык өзгөртүүлөр болбойт, адам укугун бузуп атат, сот системасын талкалап атат дегенден кийин көптөгөн өзгөрүүлөр кайра артка чакыртып алынган. Анан эми элге баягы көгөрүп убада берип алгандан кийин болбой деп көгөрүп атып өткөргөн да. Бирок ошол Венецианский комиссиядан келген жыйынтыктын негизинде көп нерселер артка тартылган. Анткени жана сот системасы боюнча, конституциялык сот боюнча, адам укугу боюнча көптөгөн нерселерден алар баш тарткан да, көрдүңүздөрбү? Бир кудай сактаган десек болот да. Мына 20 жылы өзгөртүү киргизгенде, өзгөртүү киргизгенде эмне эки сиз айткан нерселерди так жазса болот. Мисалы үчүн жанагы премьер-министр ал ошол жеңген партиянын лидери болот деп. Ал сөзсүз депутаттардын ичинен бирөө сунушталыш керек да, сырттан эмес. Эми аны жазса болот. Бирок мына азыркы конституция боюнча мына парламентаризмди беките турган. Биз кандай гана бир сабактан өттүк, э? Ошол 2005-жыл, анан 2010-жыл бир партиянын монополиясы, бир адамдын монополиясы, бир саясий күчтүн, саясий топтун монополиясынан баягы коркуп бир айранды ууртап ичип алган бир акыбалда болгонбуз да ошол кезде. Конституция кандай акыбалда кабыл алынганын билесиңер. Анан ошондо мына бир партия келип калбаш үчүн мына 65 гана мандатты бир партия ала алат, калгандары эгерде даже добуштун баарын алып алса, жанагындай сатып алып, коркутуп, жасалма жол менен анда дагы калган партияларга баягы саясий тең атаандаштуулук, саясий конкуренция болсун деп калган партиялар келүүгө конституциялык сонун механизм бар. Ушул механизмге мына көптөгөн эксперттер мындай баа берген да, бул абдан туура бир механизм болгонда, бул кепилдик болгонда бул механизм бүгүндө иштейт. Бул жанагы тең атаандашуучулук, партиялардын бир партия саясий монополияны алып албайт дегенге бул конституциялык кепилдик болгон. Ал эми мындай норма мисалы үчүн Монголияда жок. Монголдорго деле бул абдан жакмак.
Бирок аларда баягы Кудай сактап, конкуренттүүлүк бар, келатат да баягы бир партия монополияны ала элек. Бирок фактический түрдө монополияны алып коюуга Монголияда бүгүн коркунуч бар. Сөзүңүзгө аралды. Алардыкын да мыкты жагы бар, биздин да мыкты жагыбыз бар. Сөзүңүзгө аралды, азыр жакшы нерсени айтып кеттиңиз. Негизи Өмүрбек Текебай мырзанын тарыхый бул кадамы, миссиясы аябай бул жерде биз белгилеп кетсек болот да. Негизи бизде дайым эле бийлик бардыгын эле мындай монополия болуп эле бардыгын утуп кийинки шайлоодо сөзсүз эле утуп бул өзгөчө Бакиевдин учурунда бардыгын эле алып койгондон кийин анан концепция жазбадыбы э? Кайсы бийлик ким болбосун ал алтындан туулабы, күмүштөн башы болобу 65 орундан депутаттан көп ээлей албайт деген нерсени бул аргасыздыктан киргизди. Бул бунусу эң жакшы деп ойлойм да. Бирок Монголдо чынында 5 жолу бийлик алмашыптыр. Анан кызыгы бул жерде дайыма бийликтеги президент шайлоодо утулуп калганы кызык да. Бизде элестетип көрсөңүз, Бакиев ошондо 2009 жылы бийликте отуруп, Атамбаевке шайлоодон утулуп, ойлоп коюңуз. Айтабыз, Атамбаев утулуп, же 58 36 менен утулуп, анан ошого баш ийип макул деп кетип калган күндү элестетип көрүңүз. Бирок Монголдо ушундай нерсе мүмкүн да, дайыма элечи. Анан ошон үчүн буларда баягындай биздегидей жасалма түрдө мунончодон көбү бул бийлик ала албайт деген баягындай нормаларды алар киргизген жок да. Бул ушу башка өлкөлөрдүн эле стандарты сыяктуучу. Анан эми жакшы нерсени айттыңыз. Азыр кийинки сөздү бир аз башка жака буралы. Азыр мына реалдуу карайлы бүгүн учурда э. Азыр бизде жаңы бийлик келди. 2015 жылдагы парламент иштеп атат да. Мындай карасам азыр бүгүнкү биздин саясий аренада азыр оппозиция жоктой сезилип атат да. Оппозиция каягына кетип калды дегендей мага туюлуп атат да. Бүгүн оппозиция барбы бизде? Бүгүн ким оппозиция болсо? Бүгүн оппозиция ата мекен жана өнүгүү фракциясы бул парламенттик азчылыкты сөз. Баягы мындайча айтканда өкмөттү биз түспөгөн мындай саясий парламенттик азчылыкты сөз. Саясий парламенттеги оппозиция бул ата мекен. Сал үчүн ушул экинчи 15 жылдан кийинки шайлоону айтып берейин. Атамекен фракциясынын фракцияда көтөргөн болгон маселелердин баардыгын шурулай тизип бүгүн алып анан ошол бүгүнкү кырдаал менен сопоставить этип койсок азыркы чуулгандуу иштердин баардыгы азыркы миллиарддаган мамлекетке чыгым келген жагдайлардын баардыгы бул өкмөт эмес, укук коргоо органдары эмес, муну именно Текебаев пресс конференцияларында муну именно ата мекен фракциясы өзүнүн фракция жыйындарында выездной жыйындарында жана музей баардыгы ушул чыккан. Мына оппозициялык ишмердик деген ушул да. Мисалы үчүн жалпы укук коргоо органдары системасы кылбаган ишти ата мекендик фракция алып чыкты да. Мисалы үчүн аэропорттогу жанагы 2 миллион турган пищеблокту 13 миллионго сатты деген бул бир. Идеал хаусту 10 миллион турганды 2 миллионго сатты деген бул 2. Тарых музейи бул 3. Нарын каскад бул 4. Кумтөр бул 5. Жана мына Икрам Илмиянов бул 6. Ушинтип эле кете берсе кете берет да. Сапар Исаковдун өкмөтүнүн отставкага кетип кулашы бул биз коалиция аларды жактырып отчетун кабыл алгандан кийин ата мекен фракциясы өнүгүү фракциясы менен биригип кайра маселени кайра кабыргасына коюп анан ал ишеним артылбай кумтөр боюнча кетти да. Мына оппозициялык мындай ишмердүүлүк деген ушул да. А сиз айтып аткан маселе мына акыркы 3 айдан бери оппозиция боло элексиңер дегенде айтып атасыңар да, туурабы? Жок, бул ата мекенге багышталган адрестелген сөз эмес. Бул жалпы азыр бизде саясий аренада оппозиция жоктой сезилет. Азыр сиз эсептеп кеткен нерселер негизинен бул прокуратуранын иши, бул мүмкүн КГБнын кайсы бир бөлүмүнүн иши болушу мүмкүн да, бул ошол коррупцияга каршы
туура эмес иштерди кылып аткан нерсечи. Мен айтып аткан нерсе президент мырзага могу системдүү түрдө, мисалы сот реформасын мындай кылыңыз, биз жардам берели деген сыяктуу мындай мурда Текебаев мырза өзүнүн концепцияларын айтып, өлкөнүн багытына мындай өзүнүн пикирин айтып турчу да. Ушул сыяктуу бүгүн аренада, саясий аренада күчтөр жок. Той сезилет. Туура, аны ошо жөнүндө айтып атам. Аны моюнга алабыз. Ал сиз айтып аткан нерсе булар боюнча, бул прокуратуранын иши деп ойлойм. Туура. Биз аны моюнга алабыз. Азыр ушул Теурек Текебаев камакка алынгандан бери мындай бир концептуалдуу түрдө, жана сиз айткан программный, концептуальный бир программный бир альтернативный сунуштарды айтканбыз. Экономикалык болобу, же болбосо саясий болобу, кандай? Анткени себеби мына биз өзүбүз мына оппозициялык партия бизбиз, бирок биздин үстүбүздөн козголгон кылмыш иштер, биздин үстүбүздөн болуп аткан жана кара булуттар, биздин үстүбүздөн болуп аткан куугунтуктар, мына Текебаев, Салянова, Шыкмаматов, Каныбек Иманалиев, Садыкчер баары эле мындай билинип билбеген ачык тымызым дегендей кысымдар ушул убакка чейин эле болуп келген. Анан ошонун баардыгы келатканда ал эми моюнга алыш керек. Ал жерде баягы орусча айткандай өзүңдүн алапайыңды таппай араң жүрүшсөң каякта программа решение дегендей да. А бирок жанагыны биз моюндайбыз. Бизди ошол ал сөздү Текебаев айтчу эле, азыр эч ким айта элек. Жанагында сот реформасы боюнча момундай болуш керек. Экономика момундай болуш керек. Тышкы саясат момундай болуш керек. Тышкы саясат момундай болуш керек. Конституция момундай иштеш керек. Конституцияны бул бийлик бутагы мындай бузуп атат. Сот реформасы мындай бузулуп атат деп баягында сиз айткан нукура оппозициялык бир нерсе жок. Аны биз бул кайра эле бизди саясий кризиске алып келбейби жакын карада? Бул саясий кризиске. Эгер ушундай оппозиция жок болсочу. Бул саясий кризиске мындай алып келбейт го, бирок бул жанагындай жалпы тең салмактуулукту камсыз кылганга, жалпы бир өкмөттүн стабилдүүлүгүнө, бир жалпы бир элге түшүнүктүү болуш үчүн жалпы өнүгүүгө бул тоскоолдугун берет. Аны баарыбыз билебиз, сиз да билесиз, мындай бул илимди жакшы түшүнгөн киши катары. Анткени күчтүү оппозиция жана сиз айткандай оппозиция болмоюнча программный бир сунуштарды альтернатива альтернативаны андай эмес, момундай болуш керек. Оппозиция деген ошол да. Жөн эле баягы жаман эмес, жаман мен сунуш кылган жакшы дегендей да. Ошондуктан андай оппозиция болушу бул абзел. Ал оппозиция болмоюнча биздин өнүгүүбүз жанагы биз суктанган Монголиянын бир нерсесине, мындай деңгээлине жетпейбиз. Мына сиз абдан туура айтасыз. Эмне үчүн ал жерде действующий президенттер утулуп калып атат? Анткени оппозициянын программный речтери элге жагып келген да. Ошондуктан кийинки шайлоодо элдер эми Баатыр сага ватаны берели, сенин айткан көз карашың мамлекетте болгон мындай түшүнүгүң бар экен деп, ошондуктан улам кийинки оппозиция келип атат да. Туурабы? Ооба, ошондой болуп атат. Ошондуктан ошондой программный баягы классикалык түрдөгү күчтүү оппозиция дегенде биз ошону билишибиз керек да. Күчтүү дегенде баягы катуураак кыйкырган эмес, акылдуураак айткан дегендей да. Ооба. Эми азыр мына саясий чөйрөнү алалы. Президенттик шайлоо бүттү былтыр. Бүгүн президенттик бийлик мындай стабилдүү отуруп өзүнүн күчтөрүн толук мындай саясий аренада ээледи да бүгүнчү. Президентке каршы деле турган мындай бир күчтөр деле жок да бүгүнчү. Мындай президент менен талашкан маселе деле жок бүгүнчү. Мындайча айтканда чындап эле өлкөдө бир стабилдүү саясат орноп алган билип атабыз. Анан ушул күнгө чейин ушу коррупцияга шеги бар деп жүргөн кишилер мындай четинен кармалып атат да. Биз президенттин ушул багытта аракет кылып атканын билип атабыз да. Мындай коррупцияга каршы аракетин көрүп атат өзү депчи. Эми мындай карап көрө турган болсок, мына 2 жыл калды кийинки парламенттик шайлоо алдыбызда турат. Бизде болсо азыр мындай партиялык система аябай көп пикирлер бар, плюралдык көп партиялуу система болгону менен оппозициясы жок мындай партиялык система туруп атат. Анан чала жан партия система да чынында классикалык модель боюнча бүгүн Иса Өмүркулов бүгүн премьер-министр болуп отуруш керек эле, туурабы?
Ал деген бүгүн социал-демократтар партиясы парламенттин ичиндеги бийликтин башында турган партия. Анын лидери ошол киши. Бирок биз парламенттик башкаруу дегенибиз менен конституцияда башкача жазылган үчүн пункттары башка кишилер бүгүн премьер-министр болуп атат. Буга эми ал кишилер жөнүндө эмес, негизи бизде система жөнүндө сөз болуп атат да. Эми мындан аркы картина кандай болушу мүмкүн? Азыр кайсы аренада кандай саясий күчтөрдү сиз көрүп атасыз? Президенттик бийлик, оппозиция деп азыр сиз өзүңүз айттыңыз, дагы кандай-кандай саясий күчтөр бар азыр? Эми жанагы саясатка таасир эте ала турган. Сиз өлчөгөн, сиздин сиз мен түшүндүм да, ошо сиздин өлчөдөгү оппозиция анда жок. Парламентте да жок, сыртта да жок. Оппозиция жок. Бүгүн жок. Анткени сырттан деле ким айтты, мондай программалаш керек мындай. А так баягы кыргызчылык оппозиция дегенде, баягы сындаган дегенде, ал баарыбызбыз. Мына биз дагы сындайбыз. Момбеков да сындайт, ал да оппозиция мына. А бирок сиз баягы бир илимий көз караш менен айтып атасыз, туурабы? Ошол илимий көз караш менен классикалык оппозиция сыртта да, иште да жок. Ал түрмөдө отурат, Текебаев. Оппозиция болбосо мунун кедергиси начар экенин аны баарыбыз мындай опурталдуу экенин баарыбыз билебиз. Баланс жанагы кайык оодарылгандай бир жака оодарылып көңтөрүлүп калышы мүмкүн. Ал эми кандай болуш керек? Мына 20-жылы парламенттик шайлоодо эң негизги башаты биз жанагы парламентке өтө турган мыйзамды абдан коомдук талкуудан өткөрүп реалдуу күчтөр келүүгө, реалдуу партиялар келүүгө, жанагындай компрадорлор, акчага сатып ала тургандар, саясий партия эмес, акционердик коомдор келип калбаш үчүн биз ушул шайлоо жөнүндө мыйзамды оңдоп чыгышыбыз керек. Анан көп айтып атпайбы, буга конституция күнөөлүү эмес. Жок, ага шайлоолор жөнүндө мыйзам күнөөлүү. Анткени конституция жол ачып берип атат, партиялык система белгиле. Мына модель бар, дүйнөлүк модель да бул. А бирок шайлоолор жөнүндөгү мыйзамга биз тыпыр айтып жашашыбыз керек да, кандай жол менен. Жана компрадорлор деп атпайсызбы? Компрадор деген бул акчага бийликти сатып алгандарды айтабыз да. Ошолор келбеш үчүн биз ошолорго бөгөт коюучу механизмдерди шайлоо жөнүндөгү кодекске киргизишибиз керек. Ошол механизмдердин ичине негизинен биз кийинки шайлоолорго могу маселелерди да киргизүү маанилүү деп отурам да бүгүнчү. Преференциалдык шайлоону да киргизүү. Мисалы анан так жазуу. Премьер министр болуп, вице премьер болуп жана министрлер болуп саясий кызматтарга сөзсүз элдин добушун алып депутат болуп партиянын ичине кирген кишилердин ичинен гана сунушталат деп. Сырттан болбойт. Сырттан болбойт депчи. Антпесек биз партияга инвестиция кылып, партиялардын өнүгүшүнө салым кошпой эле дайым достукка ошол чечимдерди кабыл ала турган кишилер менен болгон мамилеге инвестиция кыла берет экенбиз. Бул себеби бул илимде деле эбак эле айтылып атат да. Бул жагын дагы көңүл бурушубуз керек. Анан бизде важдизм маселеси чоң туруп атат да. Бүгүн азыр билип атасыз, бүт өлкөдө Атамбаевсиз Кыргыз социал-демократиялык партиясы деген чогулуштар өтүп атат да. Бул дагы ошол мындай күлкүлүү окуя да бүгүнчү чынында. Атамбаев ушул партиянын бүгүн лидери. Күлкүлүү деп ойлобойсузбу сиз? Негизи партия өзү парламенттин ичинде турса, өзү мурдагы экс президент болуп ошонун мен лидеримин деп өзүн шайлап алса, а негизинен парламенттин ичинде болуш керек го дейм да лидер. Бул ошондон келип чыгып атабы? Биздин мына менин жеке позициям, мен дагы ушул маселени ар дайым мындай айтып жүрөм да. Атамбаев айтып атат, мен партиянын лидеримин, полицсоветтин төрагасымын, мен бүгүнкү бийликке оппозициямын, буларды керек болсо кетирем, жазалайм деп атат. Фракциясы болсо лидери баш болуп Атамбаевден баш тартып чанып, биз өзүнчөбүз, ага моюн бербейбиз деп атат да. Ушул жерде мына сиз айткан жалпы теория мындай бузулуп атат да. Ошондуктан биз дагы талап мындай бир чакырык катары сунуш кылганбыз СДПнын депутаттарына. Же силер оппозицияга кеткиле, айтып атпайбы лидериңер деп. Же жалпы
мындай партиялык бир саясатыңарды оңдоголо деп анан алар жок биз Атамбаевди партиянын лидерине кетиребиз деп ошол баягы эки анжы болбосун деп алар биздин позиция бул оппозиция эмес ал жеке гана Атамбаевдин өзүнүн гана бир жеке таарынычы ал катардагы бир эле партиянын мүчөсү төрага болуп шайланып алган биз аны төрагадан алууга устав жол берет деп азыркы аракеттер болуп атат анан бирок бул жерде ар кандай сөздөр жүрүп атат муну эми мыйзам талаасында деп биз баарыбыз айтабыз да мыйзам талаасында чечилиш керек муну деген соттор бар муну деген шайлоо комиссиясы бар центральный избирательный комиссия ошондуктан бул азыркы жүрүп аткан саясий бир иш аракеттер бул жеке партиянын бир ички иши биз кийлигише албайбыз бирок баягы бир байкап турабыз да эмне менен бүтөр экен деп менин оюмча мунун аягы соттон сот соттон сот сот менен арыз бери болот анткени Атамбаев сотко берет буларды легитимдүү эмес деп Кундуз Жолдубаева азыр эле айтып атпайбы бир жөн эле партияга тиешеси жок бир мындай элдер чогулуп алып эле чыкты чыкты деп атат деп демек мунун арты сот мунун арты териштирүү менен көпкө чубактын узундай созулат бул бирок мейли ал сот процедурасы өтө берсин эми ошондой болуп тигинин сөзү туура бунусу жанагы сиз айткан бирок де факто күлкүлүү окуя болуп атпайбы күлкүлүү өтө күлкүлүү аябай эле күлкүлүү парадоксальный ситуация парадокс болуп атпайбы парадокс болуп атат бирок жана сиздин айтканга толук кошулам бул жанагы өкмөт жөнүндө мыйзамга шайлоо жөнүндө мыйзамдарга биз жанагы парламентаризм толук кандуу дегендей ошону мен эки колдоп колдоймун анткени закон о правительстве деген бар анан шайлоолор жөнүндө мыйзам ошону жазышыбыз керек өкмөт мүчөлөрү кайсы партия жеңип келип өкмөттү кимдер түзсө ошолордун тизмесинен гана болот деп сырттан келбейт деп ооба ошондо жана сиз айткандай бул партиянын бекемдешине жоопкерчилигине жана саясий жоопкерчилик жок деп атпайбы бул партиянын саясий жоопкерчилиги анткени ошол партия келет ошол партия жооп берет анан жанагы дагы бир маселе партия келген вице премьер бир эле маалда баягы мындай европа континенталдык европадагыдай эмес конечно баары 100% эмес бир эки үч адам одновременно депутат анан өкмөт боло алат деген анткени бул взаимодействие бул дүйнөлүк баягы практикада бул жакшы мына японияда да жакшы жемиштерди берет бирок андай 100% эмес кичине 100% болгондо муну жалпы коом ага даяр эмес сейтек коомдун дагы даярчылыгы болуш керек коом даяр коом муну туура эмес кабыл алып коюшу мүмкүн биз эки жакты кантип багабыз депчи ооба азыр кайра эле баягы сурооума келейин кайсы саясий күчтөрдү көрүп атасыз депчи азыр кийинки парламенттик шайлоого кайсы саясий күчтөр биригип кайсы партиялар барышы мүмкүндүгүн кимдерди көрүп атасыз мен эми албетте Атамбаевди көрүп атам дегендей да бирок мен башка партиялар жөнүндө азыр айтканым туура эмес болуп калат анткени бул шайлоо аны шайлоо чечет мына сиз шайлоого атын атабасаңыз дагы мунобу мунобу күчтөр деп айта аласызбы бул биринчи кезекте аны айта алам бул биринчи кезекте жалпы улуттук масштабта улуттук масштабта түзүлгөн мамлекеттеги жалпы мамлекетти жалпы кыргызстандын картасын камтыган саясий структуралары бар ар бир жерде саясий ячейкалар бар жергиликтүү бийлик деңгээлинде бийлик үчүн күрөшкөн партиялар айыл өкмөтүнө болобу айылдык кеңешке болобу ошол район айылдын деңгээлиндеги саясий процесстерге активдүү катышкан партияларды келишин биз каалайбыз анткени баары бир акыры отур ошол партиялар калыптанат жана ошол партиялар күчкө толот ошол партиялар акыры бийликке келет жана естественный мыйзам деп коет жана дарвиндин мыйзамы саясатта да иштейт а бул калыптанып отуруп эволюционно келет ал эми жанагындай бүгүн эле бишкектен эле пайда боло калып бир акционердик коомдо түсө калып бир беш мыкты бизнесмен чогула калып акчаны ортого чыгарып акчаны региондорго чачып туруп партия келип алган бул бүгүнкү биз өтүп аткан бир элге болгон сыноо бул бул партияларга эмес элге болгон сыноо бара бара муну эл жирейт анткени эл дагы түшүндү мына акчаны алып келген партиялар кандай болот мына сиз да башыңыздан өткөрдүңүз мына демократ деген партия түздүңүз бишкектеги шайлоого катыштыңыз төрт жерде катыштык төрт жерде катыштыңар мына мен биздин Атамбаев фракциясы ошондо саясий чечим кабыл алып анткени жөн эле мындай басып туруп алды да куугунтуктап тизмебиздеги балдарды
кылмыш ишин козгоп бир туугандарына эми мындай болбош керек да. Монголия эмне үчүн даңгыр жолго чыкты? Анткени андай жок да эми. Президент а жерде деле президент баарын колубутун толго бийликке келбесе болот эле да. Бирок ал анткен жок да. Ошондуктан тең салмактуу мындай таза бир эстестин отбор өттү. Эгерде Монголиянын президенти бурайын десе ал деле бурамак да. То есть бул жалпы элдин дагы мындай лидердин дагы сапатынан болот да. Аларга Кудай Таала ошол жакшы лидерлерди берип келдит. Бизге тиле каршы бербей атат. Анан ушул шаардык шайлоого биз ата мекен качкан жокпуз. Биз башка бириктик да. Бирок ошондо жеке менин пикиримде мен силердин партияны мына сиз түзгөн партияны мен колдогом. Сиз аны жакшы билесиз, мен интервьюларды берип айтып жүргөм. Бирок тилекке каршы эл добуш берген жок да. Себебин эмнеде билесизби? Анткени ал эл сизди жаман көрүп же анткенен эмес. Анткени бизде аң сезим баягы эле көрпөндөлүк акчага базар комдордун бир мындай мурунку топтоп алган социумдарына байланып калган экен да көрсө. Эмне үчүн мына биз аз алабыз, мына силер өтпөй каласыңар. То есть мындай классикалык түрдөгү партиялар өчү керек эле да. Биз өчүбүз керек эле, силер өчүңөр керек эле дегенде. Жок, бирок базар комдор, компрадорлор жанагындай акчага сатып алгандар келди. Эми биз мындан муну эл чечиш керек. Аны мыйзам менен акчага сатып алуу келбесин деп элестеттик эле, андай парадокс да, жаза албайбыз. 2 жылдан кийин картина өзгөрүшү мүмкүнбү? Аны эл чечиш керек. Мен ойлойм, элдин аң сезими ошого жетиш керек. Муну только элден, муну мыйзам менен жаза албайсың. Акча таратылбасын, акчага сатылбасын, базар комдор бийликке келбесин деген, ну эми өзүңүз айткандай парадокс статья болот. Аны элдин аң сезими, аны тарыхый кырдаал, аны ошол кездеги бир нерсе мындай жалпы маанай чечет да. А ошол маанайга бир күндө, эки күндө келбейбиз да. Мына мен ойлойм, мына 2005-2010-2015 местный кеңештеги мына Каракол, Токмок, Чолпон Ата, Ош, Жалал Абад, Баткендеги шайлоолор жергиликтүү деңгээлдеги шайлоо аякта да ошол да. Акча дегендей да. Ошолорду эл жирип нактан нукура күчтүү партиялар келе турган бир заман келет деп мен терең ишенем. Ага биз тынымсыз талыкпай күрөшүбүз керек. Тынымсыз. Тынымсыз. Анан бүгүн бул болбойт экен, болбойт, башка экспериментке кеттик дебей, биз модель барбы? Жалпы дүйнө адамзат өнүгүп атабы? Биз ушул жол менен жүрүп отурушубуз керек. Акыры отуруп биздин эл дагы бышат, көнөт, анан күчтүү нукура партиялар бийликке келет. Күчтүү партиялар бул күчтүү парламент, туурабы? Күчтүү парламент бул күчтүү өкмөт. А күчтүү өкмөт бул күчтүү мыйзамдар жана катуу тартип, демек бакубат жашоо. Анткени мыйзамдарды иштете турган ким бул? Өкмөт. А өкмөт мыкты болсо мыйзамды иштетет. Жана Бисмарк айткандай жаман чиновник жакшы мыйзамды ашмалтай кылат, жакшы чиновник жаман мыйзамды мындай жакшы кылат дегендей да. Анысы кандай? Биз бакыры келип такалганыбыз ошол өкмөттүн сапаты парламенттин күзгүсү болуп атат. Парламент жалпы коомчулуктун күзгүсү болуп атат, көрдүңүзбү? Бири бирине тыгыз байланышкан. Азыр мына акыркы статистиканы карайлы, 2014 биз баж биримдигине киргенден Дүйнөлүк банктын акыркы рапортун карасак, бизде жакыр калк 30% экен калк. Ал 32% канчага өстү деп турат да. Бул деген нерсе 33%ке жакын. Бул 6,200,000 кишинин 33%, мейли 30%, бул 2,000,000 киши кедей деген түшүнөт биздин өлкөдө. Анын 1,000,000 Орусияда жүрөт. Могу шайлоолордо биз көрдүк, негизинен шаарды айталы, Бишкекте борбордогу калк көпчүлүгү шайлоого келбейт экен. Көбүнчө могу Бишкектин билесиз 89-жу жылы Фрунзе Бишкек айланып аткан учурда бул жерде калк 215,000 эле киши экен. Бүгүн 1,200,000 көп. Бул деген нерсе 200,000 киши болсо кийин 1,000,000 киши келди деген түшүнөт. Бул 1,000,000 киши ушу келгиндербиз. Сиз, мен, биз кийин келдик деп турабы. Азыр шаардыкпыз. Бунун көпчүлүгү могу ошо шаардын мына чет райондорунда жашаган, могу жан конуштарда да. Бирок ал жакта сөздүн ачыгы кедей кишилер көбүрөөк экен. Анан кийин орто класс жок болгон үчүн добуштар көбүнчө ушундай сатылып. Ошондой жерлерде мындай сатылып атат да. Бул 2 жылдан кийин картина өзгөрүшү мүмкүнбү ушундай нерсе? Бул картина бул баардык эле аймактарда
мындай жакшы көрүнө турган нерсе эле жеринде, эле жеринде. Бул бизге тоскоолдук кылып аткан. Тоскоолдук кылып аткан эмелеки мына сиз айткан нерсе. Буну эмдиги шайлоодо дагы деле моонтуп. Дагы деле ошол эле кишилер моонтуп. Дагы эле сомдон берсе алар добуш бербей коёт деген. Ошол эле гарантия жок. Жакыр адамдар байып кетпейт. Ошол эле жакыр бойдон болот дагы. Ошолор эле кайра акчаны алып ошолор шайлоого келип атпайт. Сиз айткандай Бишкектеги мындай жакыр эместер шайлоого келбей коюп атат. Сыртта жүрүшөт. Мына көрдүңүзбү? Мына шайлоого канча качты? 1,800,000 качты. Эми примерно ошондой эле чыгып калат атпайбы? Ага бөгөт коюу бул жалпы мамлекеттин аракети, идеологиянын аракети. Бул жалпы адамдардын аң сезими. Ошол жакыр албай коюп турган деңгээлге жете турган бир кырдаал да. А макул, биз бүгүн эмне кандай жол иштейбиз? Мына эгерде мына сиз оппозиция иштейли, кандай сунуш кыласыз? Сиз мыйзамдагы механизмдерди сунуш кыласыңар, туурабы? Мыйзамдардагы механизм бул эмне? Бул ошол жанагы пара таратуу боюнча бир жоопкерчилик жок да мына азыркы кодексте. Мына 2015-жылы бөчөмөгөчө шайлоо комиссиянын астында туруп алып эле таратып атышты да. Анткени эң чоң жетекчиликти аны биз да көрдүк аны. Канча тартып атты? Күлкүлүү окуялар болот. Мына анткени Атамбаев отуруп алып эле бул өч керек тарата берсин. Бул өч керек тарата берсин. Атамекендикин камагыла, жаккыла. Биздин партиянын айрым мүчөлөрүнө чалып, эй, андай болуп каласың, сага кылмыш иш козголуптур. Сен качсаңчы бул партиядан деп канча сүркүп качты. То есть ошондой нерселер болбош керек да. Тең атаандашуучулукта андай эреже жок да. Тең атаандашуучулук деген темирдей тартип, баарына бирдей мыйзам, анан жайына кой да. А жанагы шайлоолордо акча таратпоонун жолу бир эле. Бул катуу жазалоо. Мына ким кармалса, ошол жазаланат. А кармалып эле атты. Мына сиз жакшы билесиз го. Кармалып эле атпады. Мына шаардык кеңеште сиз катышкан. Жана кайсы партия эле Икрам Илмиановдун партиясы, мекеним кандай эле? Ошондой мекеним бирдеке деген партия бар эле да, ошол тиги Икрамдын партиясы деп койчу. Ошолор жөн эле мындай алып келип эле шайлоо комиссиясынын астында туруп, дипломатын ачып алып эле келогой. Сен келогой, сен анан укук коргоо органдары көзүн жагып эле отуруп бербедиби? Бизде приказ булар өч керек деп. Ал шайлоо эмес да. Бул шайлоо деп атасак болобу? Бул шайлоо эмес. Бул что-то бир башка нерсе да бул. Анан кандай болот? Азыр моундай болуп атат. Эмичи? 2020-дагы мына кечирип койсуң. Атамбекен жөн эле көгөрүп атып өткөнбүз. Баягы биздин өзгөчөлүгүбүз биздин ар бир айылда, Кыргызстандын ар бир айылында биздин ячейкалар бар. Биздин келаткан бир бекем туруктуу мүчөлөрүбүз бар. Ошолордун катуу күжүрмөндүгү менен мындай итого мына акырында 11 болуп келдик. Анткени таза эреже иштеген жок да. Таза эреже иштегенде, мына көпчүлүк болуп биз келмекпиз. Шаарга сиз келмексиз мисалы үчүн. Эми андай болбойт да. Мына азыр шайлоо дагы бир тоскоолдук бар да. Бул шайлоо босогосу азыр мына 2020-да 9%ке көтөрүлүп атабы? 9%ке көтөрүлүп атат. Бул 7'ден 9'го өтүп атат, э? Бул деген нерсе мурдагы шайлоолордо айталы мекеним Бүтүн Кыргыз деген партия, Бүтүн Кыргыз улусу деген партия 145 миң менен өтпөй калган. Биринчисинде 2010'до экен, э? Кийин 2015-дагы ушундай эле 140-150 миң менен өтпөй калды, дагы бир аз жетпей калды да. Бул ошондо 9 болгондо бул дагы өсөбү ошондо? 170 миңге чейин өсөбү? 170-180 миңге чейин өсүп кетет. Бул деген нерсе эгерде 1,800,000 качышса мына БКДА болуп анда 170 миңге чейин чыгат. Бул серьезный көрсөткүч. Бул аябай. Бул деген нерсе мындай жаңы күчтөрдүн пайда болуп келаткан жаңы идеяларды келечеги эле мындай балта чабат деген да коркунуч бар да. Ошондуктан биз Атамекен фракциясы ар дайым сунуш кылып атабыз. Ушул сиз айткан коркунуч болбош үчүн жанагындай 9% болсо дагы эгерде бир парламентке мисалы үчүн 4 партиядан кем болуп калса анда бул түшөт деген түшүндүңүз да. 7'ге чейин кийинки келген мисалы үчүн 3 партия келдиби? 4 партия келиш керек деп койсок, 4-түнчүсү кийинкиси келиш керек да. Жана сиз айткандай мындай коридорго келип туруп калганы кирип кетиш керек. Анткени жалпы парламентте монополия болбош үчүн
тең салмактуулук болуш үчүн башка партияларга дагы эркиндик бериш үчүн ошондой астыңкы границасын бекитип коюш керек да. Мисалы үчүн границасын кайсы канча партия келиш керек? Мына 4 партиядан кем келип калса, жана 9%тан ашпай калса, калганы автоматтык түрдө 3% менен деле кошулуп кетет деген эреже кылыш керек анда, туура. Анткени бул жана сиз айткан концепцияга туура келет. Анткени бул тең салмактуулук. Биз ошол сунушту кылып атабыз. Биз ошол сунушту берип атабыз, бирок тилекке каршы колдоо таппай атат. Ошондо бир топ эле бул дагы кийинки тоскоолдук болот да. Азыр божомолуңузду ушуна канча партия кирет деп болжоп атасыз? Эгерде таза өтсө, таза өтсө, таза эки жактайдан алалы, таза өтсө, анан ыплас өтсө деп коелу. Реалдуулук менен анан мындай идеалдуу форма. Идеалдуулук да. Анан эгерде таза өтсө, таза өтсө, бир бүгүнкү күндөгү 9% менен бир 3 партия келет. 3 партия. Анткени көбү немеден барьерден ашпай калат 9-дан. Эгерде ыплас өтсө деле ошол 3 партия келет, бирок башка партиялар келет. Мына 3 өтөт дегенимде, бирок таза өтсө бул партия өтөт. Ыплас болсо бул. Ыплас болсо түшүнүктүү. Жанагы ким сатып алгат, акча тараткандар өтөт. Ал эми таза өтсө күчтүү партиялар өтөт. Күчтүү партия деген эл оозундагы эле партиялар. Мындай айтылып жүргөн мыкты партия. Негизи мына базарком деген сөздү мен көп жактыра бербейм. Негизи базарда иштегендердин деле ак ыгысы бар деп ойлойм. Бул эми элге жакшы түшүнүктүү болуш үчүн эле. Мен башкача сөз менен айтайын, олигарх дейли. Туура. Партиянын олигархташуусу негизи эле могу парламенттин олигархташуусу азаябы кийинкиде? Кантип ойлоп атасыз? Азаят. Анткени ошол олигархташуу азайганда кеме ордунан жылат. Жалпы мындай мамлекеттик масштабта алганда аны эл туят, эл сезет. Бул баягы биз айткандай саясаттагы Дарвиндин бир теориясы. Эгерде мындай эволюциялык жол менен болгондо бара бара мамлекетчилдер олигархтарды алмаштырат. Олигархтар чыгып алып өз оокатын кылат, олигархтар бизнес кылат, эл багат. Бирок биз жана сиз айткандай базарком дегендей олигархтар деле кимдер булар? Өзүбүздүн эле балдар. Аларды дагы бир чети мындай кээде аягын келет да. Анткени алар саясаттан тышка болгондо эле баса калып тоноп бандити, карасы, кызылы баары талкалап атпайбы? Алардын көбү мен аралашам да, кызыгып карайм, бул эмнеге келди, бул эмнеге келди, жээ бир чечкен маселеси жок, же эчтеке кылбайт. Анткени бизнесин коргогон уюмга айланып калды да парламент. Анткени парламент болсо премьер министр келет экен, күч органдары келет экен, барып шыбырашып мындай ака мага тийбей жүр, добушуңду берип айтканыңды кылып атам го деп бир жолу Жолдошбаев ачык эле айтпады беле? Колдоп берип атабыз, мактап атабыз, эмне гана кошомат кылып атабыз, эми дагы эмне кылалы депчи. Анысындай ошентип баягы мындай бир бул алба жалпы бизнесмендердин көйгөйүн айтып иди да ал киши делечи, баягы мындай агынан жарылып кетти дегендей да. Анысындай бизнесмендер ошентип келип атат да. Алар бир мансап үчүн деле мен ишенбейм ал мансабынан. Алардын өзлөрүнүн оокаты жетмек, мансабы ошол жакта деле бар дегенде болгону бизнесин коргоп келип атат. А демек алардын бизнесин мамлекет коргоп бериш керек. Алардын бизнесин мамлекеттик мыйзамдар, катуу тартип коргоп бериш керек. Инвестициялык климатты түзүп бериш керек. Эгерде мен ишенем мамлекеттик мындай идеология, тартип, бир концепция, көз караш оңолуп инвесторго тийбей, бизнеске эч ким тийбесе кел десең да келбейт парламентке. Көбүчү ай анан кой ушул саясаттан тышкары эле болоюн депчи. Анткени алар дагы көбү айтат да, ой саясатың болбогон экен, кечээ эле Атамбаевко колуна суу куюп жүрдүк элек, эми бүгүн эми кантип сөгөбүз дегендер четинен чыгат да. Анысындай ыплас турбайбы бул жер депчи. Ошондуктан бизнеске эркиндик түзүп бериш керек, бизнестин жайына коюш керек. Бизнести керек болсо төргө өткөрүп ушу кол чаап силер бизди багып атасыңар деп аларга шарт түзүп бериш керек. Ошондо жана сиз айткан олигархтар бал болсо алар эмнеге келет? Олигархтар, олигархтар өздөрүнүн бизнесин коргонго келет. Экинчиси ошол жерден бир мамлекеттик ресурс бийлик аркылуу бир ресурстарга ээ бололу дейт. Алтын кенге, тендерлерге, чоң кредиттерге, жана российский фонд развитиядан келгенде ким ошолор эле алып атат да. Ошондуктан кандайдыр бир мамлекеттик бир көздү кызыктыра турган ресурстар болсо бийликке келип туруп анан ошолорго ээ бололу деген бир кызыкчылык болуп атат да. Ошон үчүн ошол себептерин жоелу, ал только мыйзамдуулук, ал катуу тартип. Катуу тартип түрмөгө камоо менен эмес, катуу тартип мыйзамды кынтыксыз иштөтүү менен.
А мыйзамды кынтыксыз иштетүү бул биринчи кезекте эң жогорку мунаранын башынан башталат. Эгерде президент, парламент, өкмөт мыйзамды кынтыксыз аткарсак, анан биздин моралдык токуубуз болот. Мындай иш да туура жүрөт да баарынан вертикаль боюнча сурагангача. Эгерде парламент өзүбүз регламентти бузуп атсак, парламент өзүбүз мыйзамдоодону бузуп атсак, өкмөт бизди көрүп, алар бизден беш бетер бузуп атса, анан кантип анан мыйзамдуулук болот? Ошол да көрдүңүздөрбү, баардык айтор нерсе бири бири менен чырмалышып, бирок биз ушул көйгөйдү айта жүрүп, ушул көйгөйдү санап берип, ушул көйгөйлөрдүн бар экенин чий көйүктөй кылып көрсөтүп, анан ошолорду жок кылууга тынымсыз күрөшүшүбүз керек. Сиз, мен, оппозиция, позиция, баардыгыбыз ошондо анан оңолобуз. Анткени Кыргызстан баарыбыздыкы да, мамлекет баарыбыздыкы да. Мен ойлойм, баарыбыз эле сурасак мүдөбүз бир эле. Азыр жана биз согушуп аткан саясий күчтөрдөн сурасак эмне тилегибиз бир эле. Анан кээде ушул эл журт айтат, парламент ушул кызыл чеке болуп эле урушуп жатасың, ар качан токтойсуң. Анан көрдүңүздөрбү, биз парламенттин площадкасы өзү ошондой да. Мына Японияда билесизби, чыгып алып бирин бирин көтөрүп чаап мушташат. Мушташатканда трибунасы бар, билесизби, чыкса айтат спикер, педагог мушташ кылат. То есть бул идеялардын кагылышуусу, бир талаш тартыш болуп туруш керек да. Анан Кыргызстанда эгерде баардык парламентте баардыгыбыз эле сиздин биздин болуп эле отуруп алсак, чатакындай болбосо, текебаева болбосо парламенттин, анда мамлекет жүрүп бараткан машинеге элестетсек, ошол токтой турушу эле. Азыр мына эң соң биз мындай дискуссиядан токтотсок, анда баары токтойт. Ошондуктан дискуссия, бул дискуссия, бул жана машинанын моторундай дискуссия болуп турган жерде жылыш болот. Башкы темага кайталы, баягы эми партия системасы, партия жөнүндө сөз кылдык. Эми азыр өзүңүз сөз кылып кеттиңиз, Текебаевсиз деп калктыңыз да. Эми Атабекендин тагдыры жөнүндө сөз кылалы, кыска убакыт калды. Текебаевсиз Атамекендин тагдыры мындан ары эмне болот? Сиз кандай мындан ары Атамекен партиясы кандай ишмердүүлүк кылат? Атамекен партиясы эч качан Текебаевсиз болбойт. Атамекен партиясы ар дайым Текебаев менен болот. Текебаев бүгүн мына жана башынан айтып атпайбызбы, Текебаев бүгүн жалпы мына жалпы мыйзамсыздык, конституциянын бузулушу, мыйзамдардын иштебеси, бир адамдын бийликти колуна топтоп алып, эгерде мурун үй бүлөлүк кландык болсо, мында бир өзүнүн администрациясын, шоопуру, жан сакчысы, помощниктери менен келип бийликти мындай басып алып, кыянаттык менен пайдалангандыгынын далили Текебаев жана саясий куугунтук менен отурган 6 киши. Мына булар бүгүн саясий куугунтук менен отурат да. Эми Текебаев ак жеринен камалганын азыр кичинекей баладан өйдө билет. Бир далили жок отурган адам деп мына бул биздин эле партиялаш катар эмес, жалпы эл билет да. Эми бир далилди көрсөтүшкөн жок да. Демек алып барып кармасаң, демек партияңыздар мындан ары иштей берет да. Иштей берет. Рахмат эмесе, Алмабек аке бүгүн атайын убакыт таап келип, бүгүн биз менен мындай кызык маек кылып бергениңизге чоң алкыш айтам. Тилекке каршы убактыбыз аягына келип отурат. Оюмча ар ким өзүнүн мындай жыйынтыгын чыгарып бир кызыктуу талкуу кылып бердик деп ойлойм да. Эмесе урматтуу көрүүчүлөр, биздин бүгүнкү улус төр жана турмуш көрсөтүүбүз аягына келип отурат. Бүгүн биз Кыргыз Республикасындагы азыркы партия системасынын абалын талкууладык. Ал үчүн бизде конокто Атамекен партиясынын азыркы лидери Алмабек Ишкмамат мырза болду. Эмесе мен сиздер менен кайрадан көрүшкөнчө саламатта отуруңуздар дейм. Мен Сейтек Ачыкмаев. Жакшы отуруңуздар.